Мындан 100 жыл мурун аймактык чыр-чатак башталган. Бул тез арада дүйнөдөгү эң татаал жана карама-каршылыктуу маселелердин бири болуп калмак. Бир эле аймак үчүн эки башка адамдардын ортосундагы жаңжал, анын себептерин жана негизги маселелерин жакшыраак түшүнүү үчүн келгиле картада Израиль жана Палестиналык жаңжалды карайлы. 1917-жылы дүйнөлүк согуш учурунда борбордук державалар Үчтүктөр антантасы деп аталган жана анын союздаштарына каршы болушкан. Эки тарап тең оор жоготууларга учурап, айласыздан кошумча колдоо издешет. Ошол кездеги Британиянын тышкы иштер министри Артур Балфур ачык кат жазган. Өсүп бараткан сионисттик кыймылдын колдоосу үчүн Палестинада жөөт мекенин убада кылган. Ошол эле учурда англиялыктар араб козголоңун колдоо менен Осман империясын алсыратууга аракет кылышкан жана аларга бошотулган аймактарда көз карандысыздыкты убада кылган. Согуштун аягында Осман империясы кулаган жана анын жерлери европалык державалар тарабынан жоюлган. Британдыктар Иракка жана Трансжорданияга көбүрөөк көз карандысыздык беришет. Палестинанын калган жерлерине Британия жөөт мекенин түзүүнү каалайт. Жөөт жамааты азчылыкты түзгөн жерде бирок Европада күч кырдаалга байланыштуу иммиграция тездик менен өсүүдө. Айрыкча антисемиттик нацисттик партия бийликке келген Германияда 1937-жылы сентябрда Германия Польшага кол салган. Улуу Британия менен Франция буга жооп кылып согушту жарыялап, Экинчи дүйнөлүк согуштун башталышын шартташкан. 5 жылдын ичинде согуш 60 миллиондон ашуун адамдын өмүрүн алып, анын ичинде Холокосттун бутага алынган 6 миллиондой жөөттөр бар. Согуштан кийин Палестинага жөөттөрдүн иммиграциясы күчөп, арабтар менен болгон чыңалууну күчөттү. Кырдаалга таң калган британдыктар аймактан чыгып кете башташты. Бириккен Улуттар уюму өзүнө алып аймакты эки мамлекетке бөлүүнү сунуштайт. Иерусалимге эл аралык зонага өзгөчө статус берүү менен. Сунуш сионисттер тарабынан кабыл алынып, бирок Палестинанын арабтары четке кагышты. Андан кийин эки жамааттын ортосундагы жарандык согуш башталды. Араб лигасы бир нече миң ыктыярчылардан турган боштондук армиясын түзүүдө жана сионисттерге каршы күрөшүүдө. Жөөттөр өз убагында калкына аскердик билим берип, армия уюштурушкан жана Экинчи дүйнөлүк согуштун запастарын алуу жана курал-жарак келишимин түзүү үчүн Европага агенттерин жөнөттү. 14-май 1948-жылы Улуу Британия Палестинадан чыгуусун аяктайт. Ал эми жөөттөр Израиль мамлекетинин көз карандысыздыгын жарыялаган. Буга жооп катары Араб лигасы согуш жарыялайт. Чыр-чатак учурунда эки элдешүү Израилдин армиясына өз позициясын бекемдөөгө жана акырындык менен өзүнө өткөрүп алууга мүмкүнчүлүк берет. Акыры тынчтык келишимдерине кол коюлду. Израиль Батыш Иерусалимди камтыган жаңы аймакты берет. Египет Газа тилкесин алат жана Иорданияны түзүү үчүн Батыш Сирия Трансжордандан кошулган. Бул жаңжал масштабтуу жер которууну шарттайт. Бир жагынан 700 миңден ашык арабтар Израилдин аймагынан чыгарылган же качкындар лагерлерине качкан. Башка жагынан алганда кээде 2000 жылдан ашуун тарыхы бар араб өлкөлөрүндөгү жөөт жамааттары Израилге же Европанын башка жерлерине баш калкалоого аргасыз болушат. Акыры көптөгөн европалык жөөттөр Израилдин жеңишине ишенип, ошол жерге отурукташууну чечишкен. 1967-жылы конушулары менен болгон тирешүүдөн кийин Израиль Египетке, Иорданияга жана Сирияга согуш жарыялайт. 6 күндүн ичинде Израиль согушта үстөмдүк кылып, өз аймагын 3 эсеге көбөйтөт. Египеттик Синайды, Сириянын Голан бийликтерин жана Батыш Сирияны басып алуу менен. Израилдик көчмөндөр Палестина аймагына көчүп келе башташат. БУ Израилдин оккупациясына айыптаган 242-революциясын кабыл алат. 6 жылдан кийин Египет менен Сирия жерди калыбына келтирүү үчүн күтүлбөгөн жерден кол салышат. Алгач Израилдин армиясы талкаланып, чабуулдун мизин кайтара албай калууда. Кансыз согуштун таасири астында Советтер Союзу жана араб өлкөлөрү чабуулду колдошот. Ал эми Америка Кошмо Штаттары Израилге 22 000 тонна курал-жарак жеткирип берет. Израилдин армиясы ушул көтөрүлүш менен өз чек араларын дагы күчөтүүнү улантууда. Ок атышпагандан кийин мунайды экспорттогон араб өлкөлөрү АКШны жана Израилдин союздаштарын жазалоону чечишти. Мунайдын баасын 70%га жогорулатуу жана өндүрүштү 5%га төмөндөтүү менен бул 1973-жылдагы биринчи мунай кризисин пайда кылат. Эл аралык кысым астында Израиль Синайды Египетке, Голандын бир бөлүгүн Сирияга өткөрүп берди.
Бирок колонизация өзгөчө чыгыш Иерусалимде күч алган Палестина аймактарын көзөмөлдөп турат. 1980-жылы Израиль Иерусалимди өзүнүн бөлүнгүс борбору деп жарыялаган. Бирок бул чечим БУнун Коопсуздук кеңеши тарабынан айыпталган. Батыш жээкте Израилдин ресурстарга болгон чеги болгондуктан суу менен камсыздоо маселесинде чыңалуу күчөп жатууда. Алар Израилдин отурукташкан жерлери менен Палестинанын аймактары ортосунда бирдей эмес бөлүштүрүлгөн. 1987-жылы Палестинанын калкы көтөрүлүшкө чыгып, көчөлөргө чыгышат. Негизинен таштар менен куралданган. Бул козголоң деген маани туюнткан арабча биринчи интифаданын башталышы болгон. Бул контекстте Израилге каршы күрөшкөн Палестинанын исламчыл кыймылы Хамас пайда болот. Ошол эле учурда Палестинанын боштондукка чыгаруу уюму 1964-жылы Араб Лигасы тарабынан жана Алжирдеги сүргүндө түзүлгөн. 1980-жылдын 15-ноябрында Палестинанын көз карандысыз мамлекетин жарыялаган. Иерусалим анын борбору болуп, Палестинаны 136 мамлекет акырындап тааныйт. 6 жылдык чыр-чатактан кийин Осло келишимдери менен алсыз тынчтыкка кол коюлду, өз ара таануу камсыз кылган. Ошондой эле Газа тилкесинде жана Жерихо шаарына автономия киргизүүнү пайдубалын түптөйт. 1995-жылы Палестинанын көзөмөлүндөгү аймактарды камтыган Йордандын батыш жээгин бөлүштүрүү планына кол коюлган. Аралаш аймактар жана калган жерлер Израилдин көзөмөлүндө. Бирок эки тарап тикендүү маселелер боюнча бир пикирге келе албай жатышат. Мисалы, Иерусалимдин статусу жана палестиналык качкындардын кайтып келиши. Сүйлөшүүлөр ийгиликсиз болуп, зордук зомбулук кайрадан өкүм сүрөт. Иерусалимде Израиль оппозициясынын башчысынын Храм тоосунун ыйык жерине сапары көптөгөн интифадаларды баштайт. Көптөгөн жанкечтилердин жардыруулары менен белгиленген. Израиль өлкөнү коргоо үчүн Иордандын батыш жээгинде дубал курууну баштайт. Бирок муну менен Палестина аймагын басып алат. Эл аралык соттун чечими менен дубал мыйзамсыз деп табылды. Абалды тынчытууга аракет кылуу үчүн Израиль өкмөтү 2005-жылы Газа тилкесинен жөөт конуштарын алып салууну чечкен. Бирок анын чек араларында көзөмөлдү сактап калат. Кийинки жылдары чыңалуу Газа тилкесинин айланасында негизинен бийликке келген Хамаска каршы Израиль чөлкөмдө блокада орнотту. Ал эми Хамас Израилдин аймактарын үзгүлтүксүз ракета менен атып турат. 2014-жылга чейин бир нече кагылышуу болуп, эки тараптын тең зордук зомбулугу күч алууда. Израилдин согуштук учактары аймакты талкалап, 50 миңдей үйдү, 100 мектепти талкалаганда, ондогон ооруканалар жана аймактагы жалгыз электр станциясын Газага кептелген калк гуманитардык кырсыкка туш болду. Бүгүн кырдаал татаал бойдон калууда жана туруктуу тынчтык эч жакта жок. Бир тараптан батыш жээги Палестинанын шаарлары менен айылдардын ортосунда бөлүштүрүлгөн жана 150дөн ашуун израилдик колония. Ошентип Палестинанын мекенин ойлоп табуу боюнча келишим түзүү мурдагыдан да татаалдай сезилет. Андан кийин Иерусалимдин статусун анын эки тарап тең өз борбору деп эсептешет. 2018-жылы Америка Кошмо Штаттары өз элчилигин Иерусалимге көчүрөөрүн жарыялаган. Шаарды Израилдин борбору катары таанып, бул чечимди Бириккен Улуттар уюму көпчүлүк добуш менен айыптады. Ал эми палестиналыктар болсо АКШ мындан ары тынчтык жараянында ортомчулук милдетти аткарбай тургандыгын жарыя кылышты. Учурда бул жагдай белгисиз мөөнөткө токтоп калгандай сезилүүдө.